Салих сода маркасы бул жөн гана даам эмес. Бул ар бир күнгө камкордук, табигый ингредиенттер жана халал стандарттарына толук шайкештик. Ар күнүңүздү даамдуу өткөрүңүз. Орозоңуздар кабыл болсун. Меримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен баштаймын. Ар бириңиздердин үйүңүздөргө жараткандын саламын, берекесин, рахматын тилөө менен биргеликте рахмат жааган Рамазан телеберүүсүнүн кайра жолугуп атканыбызга кубанычтабыз. Бүгүн бизде конокто коомдук ишмер, илим талап кылуучу Айжан Акылбекова айым. Кош келипсиз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах. Учурдан пайдаланып, убакыт бөлүп келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Жана биринчи сурообуз. Рамазан айында балдарга эне кандай шарттарды түзүп берүү керек? Меримдүү жана ырайымдуу Алла Тааланын ысмы менен баштайбыз. Аламдардын жаратуучусу Алла Таалага чексиз мактоолор жана шүгүрлөр болсун. Анын элчиси кулу сүйүктүү пайгамбарыбыз Азирети Мухаммад Мустафага Алла Тааланын салат саламдары болсун. Эне менен Рамазан деген теманын өзү эле толкунданта турган тема экен. Анткени ата үйдө башчы болгону менен үйдүн ичиндеги тартипке эне салат эмеспи? Анан ошо балага тарбия берүү, үйрөтүү жааты дагы энеге көп жүктөлгөндүктөн эненин түйшүгү аябай көп болот да бул жаатта, быттан башка дагы. Эне ошо бала тили чыккандан баштап эле Рамазан менен тааныштырып башташ керек экен мусулмандар үчүн. Биз жашаган коомдон айрыкча бир пикирлер бар, өзгөчө мамиле кыла турган ыйык айлар бар деген түшүнүктөрдү ошол эне отургузат экен балага. Албетте бала түшүнбөшү мүмкүн, Кудай эмне деп келет, ким деп келет, кандай элестетсем болот деген суроолорду бериши мүмкүн. Булардын баардыгына жооп берүү үчүн албетте эне билимдүү болуш керек деп айтабыз. Алымдарыбыз ушу акыйкат сөздү айтышат го, эне медресе деп. Ошондуктан эне билимдүү болсо, ушул Рамазанга даярдоодо, Кудай Тааланы тааныштырууда, пайгамбарыбыз алейхиссалату вассаламдын сүннөтү менен жашатууда, мунун баардыгында ушул эне чоң салымын кошсо болот Алла Тааланын каалоосу менен. Сонун. Сиз айтып өткөндөй, эненин жоопкерчилиги үйдүн ичинде өтө чоң экенин билдик. Албетте бул бала тарбиялоодон сырткары, жолдошуна кызмат кылуудан тышкары, негизи аял киши өзүнүн ибадатына кандай убакыт бөлүүсү керек? Жана ушуга кандай өзүңүздүн оюңузду сунуштай аласыз? Аял Рамазанда менимче ушул үй кожойкеси, аял дегенде ошо бирөөнүн жубайы, энеси, келини жөндүсүз болуп атат да. Ушул бирөөнүн келини, жубайы болгон, үй кожойкеси болгон аялдын түйшүгү айрыкча Рамазан айында кыйындагандай болот. Анткени Рамазан айы түнкүсүн ибадаттар менен уктабайсың, күндүз кичирээк балдар болсо, балдар менен алек болуш керек болот. Анан күндө кечинде ушул 29-30 күн бою тамак аш дайындап, үй бүлө мүчөлөрүнүн курсагына кам көрүү дагы албетте аял үчүн кыйынчылык жаратпай койбойт. Бирок өзүнүн ибадаты деген сөзгө бир аз токтолсок болчудай деп ойлойм. Анткени биз эми светтик коомдо жашап аткандан кийин ар кандай окууларга, ар кандай сунуштарга, ар кандай шыктандыруучу сабактарга бай коомбуз го. Анан ушу мусулман кээде мусулман эле болуп, бирок момун мусулман болбой калган жагдайлар көп болуп атат да. Анан мусулман болуп туруп, ага тиешеси жок, же кээде ага зыянын тийгизе турган тариздеги сабактарга көп барып алып аткан жагдайлар дагы жок эмес. Ушул суроонун бергениңиздин төркүнү дагы ушунда болсо керек деп ойлойм. Баягы өзүңдү дагы камкордук көрүшүң керек, өзүңдүн эмоционалдык, психологиялык абалыңа да камкордук көрүш керек деп жатып, ошол бир аз чектен ашып кеткен деңгээлге жетип калдык окшойт. Албетте, бир жаныңды кыйнап турган оору болсо, өтө чарчап турсаң, жаныңдагы адамдардан суранып, эс алып алайын, дарыланып алайын деш керек болот адам баласы. Бирок өзүн өтө эле сүйүп кеткен айымдарга бир аз балким пайдасы тийип калат деп ойлойм. Анткени ушул Рамазандын ичи мээримге толгон, рахматка толгон, Алла Тааланын берекесине толгон, анан соопторго толгон айда.
ушунча 12 айдын ичинде 1 ай бул ошол үй кожойкеси үчүн мындайча айтканда Алла Тааланын ыраазычылыгын топтоп алууга, казынасына чогултуп алууга чоң мүмкүнчүлүк. Ибадаттын сезону десек болот. Ибадаттын сезону. Ооба, абдан туура мүнөздөмө бердиңиз. Бирок ибадат дегенде биз ибадатты аял өзүнчө үй бүлөсүнөн чыгып кетип, мечитке барып отуруп алып, же кечке зикир чалып отуруп алып дегенге бөлбөсөк. Анткени ибадаттын дал өзөгү балким ошол аялдын кыйналып 30 күн бою тамак жасаганынын өзү ибадат. Уктабай баласына дагы жетишип, тамагына жетишип, камырына дагы жетишип аткан аялдардан Аллах Таалам ыраазы болсун. Анткени ушул үй бүлө жумуштарын аткаруу аял үчүн мойнунда важип болуп атат да. Анан биз ошол анча-мынча мусулманды өзүнүн жолунан тайдырып жиберген сабактарды угуп алып, мен дагы өзүм ибадат кылышым керек турбайбы, көп нафил намаз окушум керек экен, көп Куран окушум керек экен деп туруп, анан өзүнүн негизги милдети болуп аткан үй турмушун, үй оокатын калтырып койгону өтө туура эмес көрүнүш болуп атат дагы. Ушул түшүнүктү бир аз аялдардын жүрөгүн тынчтандыруу үчүн айтып коюу зарыл деп ойлойм. Анткени сиз кошумча намаздарды окуй турган болсоңуз, кошумча зикирлерди кыла турган болсоңуз, булардын баары нафил болуп атат дагы. Бирок сиз үй бүлө мүчөлөрүнө тамак жасап берүүңүз, ошол үй бүлөнүн ичин карашыңыз важип болуп атат да. Андан үйдөрөөк болуп атат. Ошондо сиз важипти таштай турган болсоңуз, макруу болуп калып атат. Тескерисинче тигил кошумча ибадаттарды кылганыңыз. Ошон үчүн оор болуп атса дагы, анткени жашоодо бардык эле нерсе оор го. Илим алуу деле оор. Күйөөгө баш ийүү деле оңой эмес. Баягы эгоңду тарбиялап албаган болсоң, адамга жагыш андан бетер кыйын, адамдар кемчилигиңди эле көрүп тура берет. Мындай жөнөкөй нерселердин бардыгы эле оор да. Анан бирок ал жерде эч кандай сага пайдасы тийбеген жагдайлар болуп калчу жайды деле кээде көтөрүп коебуз. Анан ушул Рамазанда ошол тамак жасап атканда ниеттерди оңдоп, ушул тамагымды жасаштык менен мен үй бүлө мүчөлөрүнүн курсагын тойгузуп, Алла Тааланын бир ыраазычылыгын алам. Адамдар өзү үчүн орозо тутуп аткан болсо, мен үй бүлө мүчөлөрүмдө 5 адам болсо, 5 адамдын орозосун кошо тутуп атам, 10 адамдын орозосун кошо тутуп атам деп, ошол жасап аткан тамагын чын ыкласы менен, ниетин түздөп жасай турган болсо, ошол сиз айтмакчы сезондо өтө чоң бир кирешеге чыга турган бир абал да. Кожойкеси үчүн. Мен ойлойм, анча-мынча эжелерге аябай эле бир сонун жооп болду окшойт буюрса. Негизи Рамазан айында ибадаттарды айтып кеттиңиз, бирок ошол эле учурда руханий жактан өнүгүү дагы бул өзүнчө бир маселе жаратат. Ошол руханий жактан энелердин өнүгүшүнө кандай нерселерди сунуштайт элеңиз? Башка бир учурда чыгынбай жүргөн нерселердин бардыгын Рамазанда аткарса болот. Анткени Рамазанда ушу Аллах Тааланын мээрими менен, Аллах Тааланын каалоосу менен кандайдыр бардык нерсени аткарууга мусулман жөндөмдүү болуп калган өңдөнөт да. Башка бир учурда окулбай жаткан Кураныңды окуп, башка бир учурда толукталбай жаткан зикирлериңди толуктап деген сыяктуу. Анан ушул руханий жактан өсүү дегенде биз биринчи инсандын өзүн, мындай инсандын өзүнүн сөлөкөтүн алып, анын жан дүйнөсүнө киришип, анын кыймыл аракеттерин аныктагандан мурун анын айлана чөйрөсү менен болгон мамилесин жөнгө салып алуубуз керек деп ойлойм. Анткени ушу берекелүү Рамазандын шылтоосу менен таарынып жүргөн адамдар болсо биринчиден кечиришип, көңүл калтырган жагдайлар болсо такташып алып, кечирим сурап кое турган адамдар болсо алдынан бир өтүп коюп кечирбейби аланын өзүнүн иши дегендей, адепти бузуп койгон жагдайлар болсо барып ошол күнөөңдү мойнуңа алып, мен ушуну туура эмес кылып алыптырмын деп жан дүйнөнү тазалап албаса, менимче эч кандай бир өсүү тууралуу сөз болбойт окшойт. Анткени бул өсүүнүн бардыгы адамдын напсисин тарбиялоого байланыштуу болот эмеспи? Адам напсини тарбиялабай жөн койсо, амарату деп айтып атпайбызбы? Амарату бису деп, амара бул сени жамандыкка гана үндөй турган нерсе. Ушул Рамазандын берекеси менен ошол напсини жөнгө салып тарбиялап алсак, биринчиден айлана чөйрө менен болгон чыңалуу мамилелер болсо, ошолордун бардыгын жумшартып, ошолордун бардыгын жүрөктөрдү тынчтандырып, жүрөктөргө махабат пайда кылууга аракет кылганыбыз, бул ошол инсандын руханий жактан көтөрүлгөнүнүн бир көрсөткүчү болуп эсептелет.
Анткени бирөөдөн барып кечирим суроо үчүн сенде кандайдыр бир билимдин багажы болуш керек, руханий жактан кандайдыр бир азык болуш керек. Сен өзүңдүн күнөөңдү мойнуңа алышка өтө көп күч жүктөлөт. Бул нафсы менен канча күрөш болот. Башка бирөөнүн кемчилигин ар бирөөбүз көрө алабыз. Бирок башка ошо жаман көрүп аткан адамыңдын дагы артыкчылыгын көрүү үчүн сен руханий жактан жетилдиңби, жетилген жоксуңбу? Бул бир көрсөткүч болуп эсептелет. Ошондуктан ушул Рамазан айында жок эле дегенде аялдарга тийиштүү нерсе деп ойлойм. Адамга болгон бир акыйкат баа берүүнү үйрөнүү, өзүңдүн кемчиликтериңди моюндоо, кечирим сурай турган адамдардан кечирим суроо, анан эң эле оболу ушул башка адамдар жөнүндө жакшы күмөн кылууну үйрөнсөк, хусни зон деп коюп атпайбызбы? Жакшы күмөн кылганды үйрөнсөк, ушунун кантип жакшы жагы жок болсун. Менин дагы жаман жагым, жакшы жагым бар өңдүү, бул адамдын дагы бир жакшы жагы бар деп ушул өзүбүздү руханий жактан толтурууну ушул жагына көңүл бурсак, анан албетте бул Рамазан айы Курандын айы. Ушул Куранды окуй албасаң дагы деп атпайбы, даарат алып алып тиктеп отурганың дагы сооп десе, ушул тиктеп отурганынан ушунча сооп алып атсаң, окуганыңан, анын тафсирин бир устаз менен отуруп алып окуп түшүнүүгө аракет кылганыңдан канчалык сооптор жаап жатканын элестетип көрүүгө мүмкүн болбосо керек. Ошон үчүн руханий азыкты, интеллектуалдык азыктын булагы дагы биз Куран деп билебиз дагы. Куранга айрыкча басым жасасак, окуй албаганыбыз даарат алып алып жок дегенде тиктеп отурсак ошол Куранды. Иншалла. Сонун болду. Ушул Куранды тиктеп отуруу же болбосо ибадаттарды бөлүштүрүү дегендин артынан бир суроо пайда болду да. Бизде тилекке каршы энелер көбүнчө баягы ифтар даярдоо, тамак даярдоо, ооз ачтыруу деген нерселер менен көп алек болот эмеспизби? Ушул жок дегенде бир айлык Рамазанда башка тартип менен жашасак болобу? Сурооңузга мен жана жогорудагы бир айтып кетпедимби? Мисалы, аял өзүнүн үй бүлө мүчөлөрүнүн курсагын тойгузуу, ошолорго бир жакшы шарт түзүп берүү, бул учурда уктайлы, үй таза болсун, таза аба кирген болсун дегендердин бардыгы аял түзүп берген шарт болот да, тамак жеңилирээк болсун. Үй бүлө мүчөлөрүндө маселен диета кармалып тамак ичкендер болот, ден соолугуна байланыштуу. Ошолордун бардыгын эске алуу бул аял түзүп берген шартка жараша болот. Аял ошонун ниетин түздөп ушуларга сооп алам дей турган болсо сооп алат дедик. Бирок жанагы ифтар даярдап эле өткөрүп жибербей, башкача да бир ибадат кылып өткөрсөбү деп аткан оюңузга айтайын. Имам Газалинин бир китебинен окуп калдым элем. 3 түрдүү мусулманды мисалга келтирип айтыптыр да. Биринчиси хафиз дейт, экинчиси факих дейт, үчүнчүсү жөн эле уста, темир устачы дейт дагы. Эми ушул үчөөнүн жашоосунда Курандын орду деп атат да. Куран эми ибадаттардын эң бир жогорку даражасы болуп турса, ушул Куранга кандай мамиле кылыш керек десе, эгер ал Куранды жаттап алган хафиз болсо, ал ошо Куран менен көп убактысын өткөрсүн дейт. Басымды бөлүгүн Куранды кайталап, ой жүгүртүп, унутуп калбаш үчүн жана башка. Ал эми факих эмне кылсын? Факихтин жашоосунда Курандын ордусу. Ал Куранды кайталап отура бербей, элдин жашоосуна зыян пайдасын тийгизе турган фыкый маселелер менен алек болуп аткандан кийин ошол маселелер менен алек болсун дагы, бирок Куранды жок дегенде ачып коюп койсун дейт жанында. Карасаңыз, үчүнчү уста эмне кылсын дейт. Ал корагыр факих дагы болбосо, хафиз дагы болбосо, мага окшогон эле бирөө болсо, катардагы эле жашоосун эптеп жүргөн бирөө болсо, ал эмне кылсын десе, эми сиз экөөбүздүн жагдайыбызда экөөбүз үй кожо экенбиз. Күйөөнүн курсагын тойгузуш керек, балдардын курсагын тойгузуш керек дегендей. Ошондо мен эмне кылышым керек, корагыр же хафиз болбосом, факих болбосом десе, мен жок дегенде дейт, ошол мастерди жана устаны айтып атат да. Ошол үй бүлөсүн багыштык, ошол эркекке важип, ошол ишин жакшы кылсын дагы, ошол ишти кылып атып, зикир кыла берсин дейт. Ошондо мен тамак жасап атып, альхамдулиллахты айтып, истихфарды көп айтып, Аллага шүгүрдү көп келтире бергеним менин колумдан келген эң жакшы ибадатым болуп атат. Демек, ибадатка өзүнчө тамакты калтырып коюп көңүл бөлбөстөн, ошо өзүнүн абалында Аллах Таала көрүүчү го. Анын ниетин көрүп атат, анын абалын көрүп атат, анын шартын көрүп атат. Ошондо жок дегенде ошол зикирибизди айтып тамак жасай бергенибиз дурус болор иншалла. Сонун биздин динибиздин кооздугу, данышмандыгы деп айтсак болот. Бирок бул жерде дагы бир нерсени сизден сурагым келип атат. Акыркы учурларда Рамазан деген бир башка тартипке өтүп кеткен сыяктуу, айрыкча борбор калабызда кыздар кечинде ооз ачарлап жүрүшөт, андан таравих намаздарга келип атышат, түн жарымда деген сыяктуу мечиттерде. Ушул тартипти бир өзгөртсө болобу? Негизи эле бир жашообузду ушул
Рамазан ибадат түшүнүгүнө кандай киргизсек болот? Аллах Таала берген мүмкүнчүлүктү тил бергенден кийин ушул жерге экөөбүздүн келип отурганыбызга дагы Аллах Тааланын каалоосу болду. Бул бир экөөбүздүн илимий даражабыздын көрсөткүчү эмес, же такыбалыгыбыздын көрсөткүчү эмес. Бир гана Аллах Таала ушул жерге келүүнү насип кылып коюптур. Келдик дагы колубуздан келген устазыбыздан уккан акыйкатыбызды айтууга аракет жасап жатабыз. Аллах Таала баарын көрүүчү. Бул жаатта жанагы ифтар деген мурунку сөзүңүзгө дагы бир кошумчалай кетейин. Үй бүлө мүчөлөрүнүн курсагын тойгузуу бул милдеттүү түрдө биздин мойнубуздагы жүк болуп атат да. Бирок Рамазан айында кээде тууган урук менен мамилени жөнгө салуу деген нерсе бар. Бир туугандарды чакырып ооз ачтырасың, кошуналар келиши мүмкүн. Бул жагдайда албетте кыргыз эли меймандос эл. Биз өзүбүз жебеген тамакты өзүбүз салып жебеген табакка салып беребиз, эң жакшысын конокко беребиз. Бул дагы мусулмандын бир көркөм адебинин көрсөткүчү, сый урматы. Бул жаатта албетте үйгө ушундай нерселерди ыгы менен кеңешип, үйдүн кожоюну менен бул нерселерди кылуу жакшы. Бирок сиз айтып аткан нерсе ошону мода кылып, күндө бир ресторанда жүрүп, күндө бирөө чогулуп, ибадат кылып атабыз деген сөздүн алдында башка бир өтө көзгө сүйкүмсүз, жагымсыз нерселер жөнүндө айтып атасыз. Сөздүн төркүнү ошол нерсе болуп атат. Чындыгында ушул шамдан кийин эшикте жүргөнүбүз жакшы эмес. Күйөөбүз менен махрамыбыз менен жүрбөсөк, эшикте жүргөнүбүз жакшы эмес. Шарактап күлүү дагы мусулман аялдын адебине туура келбейт деген сыяктуу нерселер айтылып атат. Анан намаз окуу боюнча тараихтерге барып намаз окуу бул эркектерге сүннөт да. Эркектерге сүннөт, аялдар болсо негизинен пайгамбар салсам тыйган эмес, бирок биздин мазхабта макруу экен, ушунун өкүмү макруу экен, мечиттерге барыштыктан аялдын. Демек биз мындай романтика кылып, анан күйөөбүз менен мечитке барып, мен бул жагына кирип кетип дей турган шарт эмес. Бул жерде колубуздан келишинче ибадаттын максимум туурараагын, максимум такыбалыкка жакыныраагын кылууга аракет кыла турган болсок, үйүбүздө, үйдүн ичиндеги бөлмөбүздүн бурчунда окуганыбыз мечитке барып окугандан алдаганча жакшыраак. Аллаху алим. Керемет. Ушул Рамазан айыны балдарга биз көбүнчө бир ачкалык сыяктуу түшүнүк калтырып кетет да. Коомдо бул нерсе жашыруу нерсе эмес. Ошону балдарга бул ибадат экенин түшүндүрүүдө эненин орду канчалык? Биздин албетте шариаттагы жанагы өкүмдөрүбүз шарияттын 4 негизине таянып берилет эмеспи? Куран, сүннөт, ижма, кыяс деп. Бирок 5-чиси дагы бар деп атпайбы алымдарыбыз? Када салт, ипадат деген нерсе. Бул нерсени биз эч жакка алып сала албайбыз. Анан биздин менталитетте эркектер тарбия берүүдө кандай роль ойнойт десе, көбүнчө, эми бардыгынын акысына кире албайбыз. Балам, курсагың токпу, бутуңда ботинкең барбы дегенден артык деле эч нерсе кылбайт деп билем. Ошону кылганы жакшы. Жалпы негизи эркектин ролу ушундай эле. Калган түйшүктүн бардыгы аялга жүктөлгөн болот. Анан атанын тарбиясы качан керек болот? Бала энени укпай баштаганда атаңа айтам деп эле кыргыз тарбиялап коет да. Бул жаатта албетте бул ачкалык эле түшүнүк эмес экенин, бул ушу мусулмандын сыймыктануу менен ошол кыйынчылыкты алып жүрүүгө даяр экенине психологиялык жардамсыз эч бир мындай өзү жүрөгүнөн каалап, Алла Тааланын кулу экенине сыймыктанып, Алла Тааланын мүлкү экенине сыймыктанып, ошол мүмкүнчүлүк келип калганына жетине албай сүйүнүп аткара турган ибадат экенин эне өзүнүн үлгүсүндө көргөзүш керек болот. Орозо келатат, курсагым ачат го эми, чарчайм го десе, албетте бала карап, бул негативдүү бир нерсе окшойт дейт да. Ошондо сен баланын баягы дүйнөсүндө, дүйнө таанымында негизги алгачкы маалымат алуучу булак болуп аткан экениңди билип туруп, баягы өзүңдү колго алганды билишиң керек болот да, учурунда. Эмоцияңды сыртка көргөзбөй, кыйналып атсаң дагы, ушунчалык суусуп атам, бирок альхамдулилlah, орозо кармай албай жаткан адамдар канчалык. Мен орозо кармап атам деп жылмаюуңду көргөзүп, ушул Алла Тааланын берекеси жааган айга, ибадатка болгон сүйүүңдү көргөзүүдө, ушу эненин балага жанагы бул жөн гана курсак ачуу эмес дегенди көргөзүү. Бул биринчи жагы. Экинчи жагы, бул жөн эле ачка жүрүүнүн айы эмес дегенге, кулактын орозосу, тилдин орозосу, көздүн орозосу, адеп сактоо деген сыяктуу нерселерди эне бул бала түшүнбөйт дебестен кыла бериш керек.
эмне үчүн балага ушул илимди түшүнбөсө дагы, маселен акыйданын бир маселелерин жаттатып коюш керек, фыкый бир маселелерди, могул арам деген нерсени жаттатып коюш керек. Анткени бала кийин эс тартып акыл эске толгон кезде ошол нерсени сөзсүз эстейт Алланын каалоосу менен. Анткени сиз экөөбүз деле мектепте окуп жүргөндө Пушкинди жаттап алганбыз го. Билет парус одинокий, в тумане море голубом. Эмне кереги бар экенин деле билбейт элек. Эсенинди жаттап алганбыз, шагана ты моя шагана деген. Азыркыга чейин мен бул нерсени түшүнүк бар болгон, жатташ керек деген. Жатташ керек болду, жатка билем. Анан кийин окуп көрсөм, бул мындай чыгарма болгон турбайт, тигиндей чыгарма болгон турбайт. Көрдүңүзбү, мен жаттап калдым, азыркы күнгө чейин унутпайм. Ошол сыяктуу эле балага илимди, могул арам, могул адал, анан эмоцияны балага мындай отургузуп коюш керек болот. Апам орозо келгенде өзгөчө сүйүнчү эле, дайыма күлүп жүрчү эле. Орозо келгенде атам менен апам урушпай калат эле. Орозо келгенде адатта апама жардам бербеген чоң энем туруп жардам берип калат эле, камырын жайышып. Деп ошол балага позитивдүү бир атмосфераны түзүп берүү бул эненин жоопкерчилигиндеги нерсе болуп эсептейт. Сонун нерсе болду. Ушундан улам дагы бир суроо пайда болду да. Негизи аялдын ордо үйдөгү аба ырайы аял кишиге байлык эмеспи? И ошо аял кишинин үй бүлөдөгү атмосфераны ар дайым Рамазан айындагыдай алып жүрүш үчүн канчалык буга күч керек, канчалык буга энергия керек, же балким аялдын өзүнүн турушу ошол нерсеге жөндөмдүүбү? Ар дайым Рамазан айындай болуп, майрамдагыдай болуп жүрүү мүмкүн эмес го деп ойлойм. Анткени Рамазанга араң-араң жетебиз да, биз араң-араң жетебиз. Анткени биздин напсибиз эми напсинин 7 даражасынан өтүп кемелдикке жок дегенде мутмаинага жетип калган болсо анда макул да. Андан кийин жок, биз андайга жете элек болгондуктан ошо Рамазанга жетип атканына шүгүр. Бирок Мариям айым, мен мынтип ойлойм, үй бүлө мүчөлөрү колунан келишинче ошол энеге, үй кожойкесине жардам көргөзсө деп ойлойм да. Жок дегенде ошо Рамазан айында бойго жеткен кызы болсо кызы, кыздары жок болуп баары эркек бала болуп калса, ошол башка учурда эркек бала посуда жууп, мындай идиш аяк жууп тамак жасалса дагы ошо энебизге жардам берип соопко илинип калалы деген түшүнүккө эне чакырык жасаса, анан ушу аяганды балдарга үйрөтүп койсок энелер. Анан адатта албетте келин кайын журтту мындай жардам берип койгула деп сурана албайт да. Бирок ушул учурда кайнене деле мусулман да, кайнеже деле мусулман да, ушул учурда баягы аялдык солидарность деп коет го, тилектештик кылып, кыйналып атканын көрүп, же баласын кармашып, же камырын чоюшуп дегендей, ушул кайненелер жардам берип койсо, ушул жок дегенде орозо айында деп ушундай бир мусулмандарга билбейм канчалык адепсиздик болуп калаттыр, балким кечирим сурайм, бирок тилектештик ушул айда бири-бирибизди колдоп, жанагы сиз айткан Рамазандагы майрамдык маанайды бузбай жок дегенде бир ай. Бирок ар дайым ушул Рамазандагыдай маанайды сактап жүрүш үчүн бир аялдын күчү келбейт. Ал үчүн ага эркек дагы салым кошуш керек. Ал үчүн балдар дагы эне атасын сыйлап аяганды үйрөнүш керек. Ал үчүн ошо үй бүлөдөгү кайын журттагы, маселен ошол кайненеде дагы кандайдыр бир даанышмандык болуш керек, көрөгөчтүк деген сыяктуу нерселер баары чогулуп отуруп, анан кийин майрамдык маанайды жарата алат деп ойлойм. 12 айдын султаны Рамазан бизди жаман нерселерден арылтуу менен султаны болсо, ушул Рамазан айынын султанынын дагы бир өзгөчөлүгү бул таравих намаз эмеспи? Демек ушул намазды окутууда эненин балдарга оор көрсөтпөй, балким жеңилдик менен түшүндүрүүдө кандай сунуштарды айта аласыз? Биринчиден таравихке токтолуп койсок, уруксат берсеңиз. Таравихти кээ бир мындай пикирлерде мындай 8 рекет окуса болот экен, анан 16 рекеттей ушундай кылып бөлүп алышкан го, бирок бул 20 рекет окулуш керек болот. Сүннөт ошону такса алышыбыз керек. Биздин мазхаб боюнча сөзсүз түрдө 20 рекет окушубуз керек болот. Анан айта кете турчу нерсе, сөзсүз түрдө ушу аялдар таравихке барбай эле коелу, үйдүн эле бир бурчунда намазыбызды окуйлу. Анан балдарга жеңил болбойт албетте. Сиз жана оор көргөзбөй деп атпайсызбы? Ошону менимче тескерисинче балам оор болсо дагы бул бир келген мүмкүнчүлүк. Нафсыны тарбиялаш керек. Ооба, буттарың чарчайт, отургуң келет, уйкуң келет, бирок ушуга чыдашың керек деп тескерисинче жанагы доктурлар ийне саярда оорубайт деп туруп оорутуп коет го, алдамчылык кылбай, жок, бир аз оорураак болот балам. Адаттагы эң көп окуган намазың 10 рекет болсо, бул жерде андан кыйыныраак болот. Ошого бир аз чыдашың керек деп, балким даярдап койгонубуз жакшыраак болот деп ойлойм. Анан бала балагатка жеткенден баштап намаздарын мечитте, ошол атасы менен болобу, достору менен болобу, же болбосо биздин коомдо
бала өзү деле барып окуй берсе коопсуз эле. Сөзсүз түрдө мечиттерге барып окуса, анан кыз баланы үйдөн чыгарбаганга ошол учурдан баштап тарбиялашыбыз керек. Бойго жеткенден баштап ал эненин жанында, ашканада, өзүнүн бөлмөсүндө, үйүнүн ичинде, сыртка чыкпай ошо эненин көзөмөлүндө болууга, ошол эне ушул жаатта бекем болуш керек окшойт деп ойлойм. Вактыңызды бөлүп келип ушундай жакшы маалыматтар бергениңизге Аллах ыраазы болсун. Сизде эркин микрофон. Аллах таалам ушул ыйык орозого жеткирген үчүн албетте биринчиден шүгүрлөрдү келтиребиз. Аллах таалама чексиз мактоолор болсун. Ушул орозодо Аллах таалам биздин орозобузду кемчиликсиз аткарууга, жок дегенде ниет коюуга, ошого аракет көрүүгө бизди жөндөмдүү кылган болсун. Орозо айында таарынышып жүргөндөр болсо, кечириш албай жүргөндөр болсо, Аллах таалам жүрөгүбүзгө кечирим берген болсун, бизди жаман күмөндөн арылтсын, башка мусулмандар жөнүндө жакшы күмөндө болууну Аллах таалам бизге насип кылган болсун. Адамдардын акысына кирүүдөн Аллах таалам бизди мындай жүрөгүбүзгө коркунуч салсын, бул оор нерсе экенин түшүнүүгө Аллах таалам бизге бир жөндөмдүү кылган болсун. Ушул ыйык Рамазан айында Аллах таалам өзү сүйгөн, өзүнө жаккан нерселерди жасатууга бизди жөндөмдүү кылган болсун. Чоң рахмат. Илимиңизге береке, убактыңызга Аллах таалам береке берген болсун. Урматтуу эже-сиңдилер, рахмат жааган Рамазан телеберүүсүнөн бизде бүгүн конокто коомдук ишмер, илим талап кылуучу Айжан Акылбекова айым болду. Барыңыздардын туткан орозоңуздар кабыл болсун, тилеген тилектериңиздер, кылган ибадаттарыңыздар кемчилдиксиз кабыл болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха илляллах. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Салих Нахта дам чөбөлөрү. Салих компаниясы Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын адал сертификатына ээ болгон мекеме. Салих компаниясы элибизге адал азык тартуулайт. Рамазан айыңыздар марек, орозоңуздар кабыл болсун.
Салих Сода маркасы Кыргызстандагы эт өнөр жайынын лидери. Бардык продукциялар халал принцибинде даярдалып, эл аралык стандарттарга ылайык EAC ISO 22000 талаптарына жооп берет. Салих Сода маркасы сапаттуу продукцияларды өндүрөт. Колбаса азыктары, эттен жасалган деликатес, сэндвичтер, хот-догдор жана бургерлер